Урматтуу достор, урматтуу туугандар, эми могу Алла Тааламдын хикматы да. Неге дегенде, айрым адамдар ойлошу мүмкүн: эмне, эл катары бирдеме болсо жатсам жата берет чыгармын, эми түрмөдө эле, эми баягы ар жакта деле жатып, 10 жыл, 10 жыл деле эс алып, китеп окуп келем дегендерди уккан. Астагфирулла, мына бизде мына анча мынчаларыбыз, көрүүлүктерибиз бар экен. Отуруп көрүп, мына 1 саат эмес, канча болду, 4 сааттай болду. 4 саат ичинде эле түшүнүп калдык да. Алла Таала, шүгүр, ушундай сыноо бербесин, бул жака эч ким келбесин. Алла Тааладан ошону тилеп коюп отурабыз. Биринчи, амин, акыбалдан сактасын. Кылмышкерди эмес, кылмышты жек көрөлү, кылмышты. Ошол кылмышка адам барбаш үчүн биз, мусулмандар, ушундай мээнет кылышыбыз керек экен, жамандыктан кайтарып, жакшылыкка чакырышыбыз керек экен, ниетибизди түзөшүбүз керек экен, ниетибизди түз кылышыбыз керек экен. Ошондуктан ошол максатта биз ниет тасмасын тартып жатабыз. Иншалла, жакында чыгат. Амин.